Темиров. Ош шаарындагы шаардык төрөтканада жарык дүйнөгө келгенмин. Кыргызстандын да, Кыргыз СССР'нын да бардык мыйзамдары боюнча Кыргызстан жаранымын. 6 айлыгымдан 7 жашыма чейин Өзгөн районунун Ничкесай айылында өстүм. 11 класска чейин Москва шаарындагы 194-орто мектепте окудум. 96-жылы Москвада Совет паспортун алдым. Ошол эле жылы Кыргыз Республикасынын 21-кылымдын кадрлары программасы боюнча Ломоносов атындагы Москва мамлекеттик университетинин социология факультетине тапшырганмын. Өзгөн районунун аскердик тизмесинде болгом. Sen canımda düşüsün, men sen hoşçakalın. 2001-жылы Орусиянын Илимдер Академиясынын аспирантурасына тапшырып, окумду улантуу үчүн Кыргызстандын жарандыгынан чыкпай туруп, Орусиянын жарандыгын алууга да туура келди. 2005-жылы Өзгөн шаарынын военкоматынан военный билет алганмын. Аспирантурада 2004-жылга чейин окудум. Тагыраагы 7 жашымдан 26 жашыма чейин билим алган учурларымда гана Орусияда болдум. 2004-жылы Москвада Жаш толкун Кыргыз жаштар союзунун уюштуруучуларынын бири жана биринчи төрагасы элем. Аталган уюм ушул күнгө чейин ишин ийгиликтүү улап келет. 27 жашымда Кыргызстанга кайтып келип, КТР мамлекеттик телерадио компаниясына жумушка чакырышты. Несмотря на столь внушительную тираду, старший из сотрудников милиции, к удивлению журналистов, отпускает такие якобы родственника столичного градоначальника. Да и стандартного досмотра автомобиля не было произведено. Все же родственники уважаемых людей, к тому же без прав, не могут быть опасными для общества. Наглядный пример двойных стандартов, впрочем, не повлиял на обстановку в городе, да и в республике в целом. 2007-жылы паспорт алмак болуп, бирок Москвада журналистик билим алууга мүмкүнчүлүк жаралып калды. Ошентип 2008-жылга чейин МГУнун телекөрсөтүү жаатындагы жогорку мектебинде окудум. В том, что слушатели не только получают теоретические знания по методике телевидения, медиаэкономики. Ал жактан келерим менен паспорт алуу өтүнүчүн тапшырдым. Темиров Лайф болсо 2020-жылы августта ачылып, ошондон тарта командабыз бийликтин өз билемдиги жана коррупция менен күрөшүп келет. Президент да, Улуттук банктын жетекчиси да биздин кызматкерлер экенин баарыбыз түшүнүүгө тийишпиз. Ишенсең да бирок текшер дейт. Темиров Лайф айтайт десе командасы эмне менен элекпиз. Урдабасын, калп айтпасын деп бийликтин кадамдарын көзөмөлдөйбүз. Сиздерге маалым болгондой, ушул жылдын 20-январында Ташиевтердин үй бүлөсү мамлекеттик ишкананын кирешесин сыртка чыгарып кетчү схемалар боюнча чуулгандуу иликтөө чыгарганбыз. 2 күн өтпөй атайын багыттагы Бишкек ШИИБинин кызматкерлери иш бөлмөбүздөгү тинтүү учурунда мага баңгизат салышкан. Алардын Ол-90 көз боемочулугун YouTube'дагы Темиров Лайф каналыбызда далилдүү видео материалдар менен чагылдырганбыз. Апрелде мага баңгизат боюнча кылмыш иштеринен тышкары дагы 3 кылмыш иши козголду. Мамлекеттик машина ал жерде мени паспорт алууда жасалма документ тапшырган деп баарын ишендирүүгө аракет кылып келатат. 28 лет, когда он возвращался с России, то есть приехал в Россию, в Кыргызстан, он украл. Я тоже ознакомился как бы обстоятельствами этого дела. Он украл военный билет обычного человека, туда наклеил свою фотографию, изменил фамилии и с этим военным билетом пошел, получил паспорт Кыргызстана. Понимаете? Это уголовно наказуемое дело за подделку документов. Он должен отвечать перед законом. Бул буйрутма сот ишине төрагалык кылуучу судья Адимов жана прокурор Алиева менен кошо 15тен ашык бөлүм, 40тан ашуун мамлекеттик жана штаттан тышкары кызматкерлер катышууда.
Эң негизги далил катары паспорт алуу үчүн тапшырылган арыздын анкета бланктары саналууда. Эми өзүңүздөр ойлосоңуздар, дал ошол анкеталарда экспертиза жыйынтыгында чачыбызды үрпөйтүп жасалма болуп чыкты. Эч кандай коопсуздук жипшелери, эч кандай ультрафиолет светте көрүнгөн символдук белгилери, айтор талапка жооп берер белгилери жок болуп чыкты. Эксперт сот процессинде айткандай, алар А3 форматындагы жөнөкөй кагаздан жасалыптыр. Аскердик билеттин өзү да убактылуу күбөлүк. Ал тургай ошол жасалмал делген документтердин көчүрмөлөрү да делодо жок экен. Атүгүл учурда паспорт бөлүмүндө, военкоматта, айыл өкмөтүндө менин Кыргызстанда бар же жогум тууралуу маалыматтын баары жоголуптур. Сыйпалап таппайсың. Белгисиз себептер менен жоголду деп өздөрү ийин куушуруп отурушат. Таң калыштуусу, андай боло турган болсо, тергөөчүлөр мен тууралуу маалыматты кайдан чогултушту? Демек, бийлик мен тургай мен жөнүндө маалыматтарды түп тамырынан жок кылууга кызыктар. Эми жеткен одоно абсурдка келели. Ошол шектүү анкеталарга таянып, калган тергөө иштерин улантышты. Номер боюнча башка бирөөнүн аскер билетин таап, аны кайра башка бирөөнүкү дешет. Жасалма анкетада жазылган номурга ылайык кайра башка адамга тиешелүү убактылуу күбөлүк деп табышат. Абсурд эмнеде? Иш жасалма анкеталарга таянып жүрүп жатканын баары көрүп турат. Прокуратурада тергөө иши менен макул, а сот бул ишти кабыл алып, айыптоо мүнөздө суроо берип, бир жактуу алып барып жатканы акылга сыйбайт. Ал эми иштин материалына кайра келели. Кылмыштар тууралуу маалыматтарды каттоо журналында паспорттук иш 2022 жылдын 1 февралында катталган. А кылмыш ишин УКМКнын башкы башкармалыктын тергөөчүсү кийинчерээк гана козгогон. Бирок биз көрүп тургандай, УКМКнын 5 бөлүмү мен жөнүндө маалыматты 2021 жылдын ноябрында эле сураган. Демек, кылмыш катталганга чейин эч нерсе таппаса да изибизге түшүп, бизге каршы бир нерсе табуу аракети сентябрдан башталганын белгилеп келебиз. Знаем, что на Болото Темирова эти уголовные дела были возбуждены еще месяца 3-4 назад, а не после того, как они объявили своих расследований. Башкасын айтпаганда да, бизге каршы шантаждар, соц тармактагы бийлик көзөмөлүндөгү ЖМКлар, жалданма адамдар аркылуу командабызды элге жек көрсөтүү үчүн түрдүүчө жалааларды жабышканы канча. Эпте беле иликтөөчү журналисттер менен төкмө акындардан турган күчтүү командабыздын ишин каралап, бизди тизгиндөө үчүн бурмаланган кылмыш иштерди ойлоп табышканы ап-ачык көрүнүп турбайбы? Анығында укук коргоо органдарынын, аткаминерлердин, прокурорлордун, соттордун бардык аракеттери мыйзамсыз. Эртеби, кечпи эсиңерде болсун. Мыйзам жолу менен ар бириң өз жазаңарды сөзсүз аласыңар.